Амансыздар бы? Эфирде 5-чи дебеши. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн курултайга келчүлөр купулга толду деген теманы тереңдетип кылалы деп атабыз. Анткени мына жакында курултай болот деп атабыз. Эми өлкөдө көп бир топ саясий маселелер бар, көйгөйлөр да бар. Бирок бүгүнкү учурдагы алдын ала боло турган маселе бул курултай болуш керек. Дал ушул курултайды дагы жакшы маны багытта бир өткөрүп алган болсок жакшы болот эле деген ойдобуз. Жеке мен өзүм негизи курултайга антен эмем жок. Мен ар дайым ага каяша сүйлөп келген адаммын, бирок коомчулукта бул негизинен курултай бул кабыл алынып келаткандан кийин биз кеп кылганга акылыбыз деп ойлойм. Бүгүнкү коноктор мен тааныштырбайын дегенде Бекболсун Бөрүбашев юридика илимдеринин доктору. Айнура Абдыкулова Турак жай ээлеринин төрайымы. Кубанычбек Дүшеев курултайды уюштуруу тобунун мүчөсү. Анан азыр бизге Бешимбек Абдыразаков келет. Ал курултайды өткөрүү комиссиясынын төрагасынын орун басары экен. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Курултай өткөнүп турат, Кудай буйруса. Анан бүгүн менимче делегаттар жер жерлерден шайланды болуш керек, э? Шайланды. Анан адеген ушундай кылалычы, биринчи биз баягы делегаттар шайлаганда дагы Алишемди кетирип алып анан кийин көп сөз кыла берет элек ко. Бүгүн ошол делегаттар шайланганда баягы эле эскилер келип алды деген кептер болуп атат. Баягы эле дежурныйлар келип алды деген кептер бар. Анан ошол делегаттарды кандай тандадыңыздар да алар келип алып эмне кылат? Ушул жөнүндө кеп кылалы, анан кийин улап кетебиз, э? Ким баштайт? Мен баштайм. Ай, баштаңыз. Уруксат. Рахмат, уруксат берсеңиз да. Мен бул жолу бул курултайга даярдыктын эң башынан баштап катыштым деп айтсам болот. Анткени мен турак жай ээлеринин төрайымы болом да, Тунгуч киши районунда. Анан бизге жергиликтүү мындай орусча айтканда МТУ деп коебуз, муниципальный территориальный управлениеден ушундай сунуш келди. Жакында курултай өтөт биздин өлкөбүздө. Ошого биз өзүбүздүн делегаттарыбызды шайлаш керекпиз. Ал бул курултайга биздин Кыргызстан Республикасынын любой жараны 18 жаштан өйдөгө чейин катышса болот. Дагы ар кандай улуттагылар катышса болот да. Жалаң эле бир эле улут айтылган жок. Анан ошого жарата биз домкомдор ар бир үйүбүзгө ушундай жарыя бердик. Ушул бир күнү ушундай неме чогулуш болот. Ошол жерге каалагандар келип өзүңөрдүн пикириңерди айтып, өзүңөрдүн кандидатураңарды койсоңор болот. Кааласыңар, кимди сунуш кыласыңар, ошону койсоңор болот деп. Мен үйүмдөн мисалы үчүн 2-3 киши самовыдвиженецтер болду. Активдүү, бул аябай мени кубандырды, сүйүндүрдү. Ар кимдин өзүнүн позициясы бар болчу, естественно. Анан кийин айтылган күндө биз мектепке чогулдук. Анткени бул жерден ошо жергиликтүү территориальный управление бизге бүт шарт түзүп берди. Кийлишкени эч ким болгон жок. Просто бизди өзүңөр өткөзгүлө деди. Биз домкомдор, в основном ошол биз домкомдор аябай активдүү болдук, катыштык. Биздин жашоочулар катышты. Сама выдвиженецтер болду биздин Тунгуч киши районунан. Ошентип 15 кишини шайладык. 15 киши бул кандидаты, делегаты болду да мына курултай. Анан кийин ар бир райондон ошонту шайлап, анан кийин уже шаардык курултайга катыштык. Ал жерден анан кийин ошол ар ким ар бир райондон өзүнүн ошол делегаттардын арасына да кимди татыктуу деп эсептешет, ошолорду өздөрү сунушту алды. Ар бир райондон ушундай канча делегат шайланды? Биздин мисалы үчүн Октябрь районунан 18 делегат. 18 делегат. Ушул жерде баягы эски кишилер дежурныйлар шайланып калды деген кептер бар, ошолор болдубу? Мунуу жакты, мунуну сөз түрдө шайлаш керек, ушул делегат болсун дегендер кептер болду, болбодубу? Жок, мен аны айта албайм. Анткени мен өзүм, мисалы өзүмдөн айтып кетейин. Мен деген бир үйдүн домкомумун. 15 жылдан бери домком болуп иштейм.
мындай айтканда жөнөкөй политикага катышкан биз, мен чоң кызматта иштеген биз, мен жөн эле мен өзүмдүн ошол жашаган жерибизди, короосту, ошонун тиги порядок, чистота, ошонусун эле кармап келген мындай адаммын да. И мисалы үчүн мен шайланып аткандан кийин мен анткени коллегалар менен активдүү болуп жүргөнүмдү, менин көз карашымды, менин ошол баягы биздин өлкөбүздө кандай десем өссүн, өнсүн деген немеби, мен позициямды билген үчүн ошо мени ошол жака сунуштап делегат болдум. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерде андай дежурный эмелер болобу жок. Мен Айнурайымды билип жатып абдан кубанычтамын. Мына биз курултай деп жүргөнүбүз 12 жыл болду. Эл дагы бизди курултайчылар деп коет. Ошентип курултайчылардын саны өсүп жатканына, ушул элдин калың катмарына жетип жатканына абдан жакшы да. Эми жалпысынан биздики элди курултай деп ушул 2010 жылдан бери келе жатабыз да. Жер жерлерде өзүбүздүн баягы координаторлор бар, бар пикирлештер бар. Жалпы жөнүнөн алганда мамлекет тарабынан шарт абдан соң түзүлдү. Бирок элдин активдүүлүгүн пассивдүүлүгүнө жараша өттү десем жаңылбайм. Активдүү мына сизге окшогон адамдар катышкан жерде ачык, айкын, таза өттү да. Ал эми айрым жерлерде сиз айтып аткан дежурлар дагы катышып өздөрүнүн тарапташтарын алып келип кол көтөрүүдө өздөрү өткөндөр болду. Бүгүн ошондой жер, айрым жерлерде кайрадан элдер туура эмес адам сайланып калыптыр. Кайрадан шайлоо болуш керек деген талаптар койгондор дагы бар да. Кайрадан шайлоосу болобу булбу? Эми биз ошондой арызданууларды бүт өзүбүздүн уюштуруу тобунун башчысы Касмамбетовго берип атабыз. Ошол жыйында талкуулап кандай болот көрүп кеңешип чечилет деген ойдобуз. Бирок жетишпей калдыңыздар го, жакын калды да. Бирок эл дагы бул жерден түшүнүш керек. Бул эми курултайдын ушул деңгээлде мамлекет колдоп ушундай деңгээлде өтүп жаткан эң алгачкы кадам десек болот. Көч бара бара түзөлөт дейт. Ылайланган суу деле тунуш үчүн убакыт керек да. Ошондуктан бул процесс негизи өзү мага жагып турат да. Бишмиңиз кандай ойлойсуз? Курултай делегаттарын шайлап алдык деп атпайбы эле, жер жерлердеэчи ошолорду биз мындай таза так жакшы шайлап алдыкпы же баягы эле дежурларды алып келип алдыкпы деген кеп болуп атат. Башынан эле ошол дежурчалдар, дежурпалдар келбесин деп ушу беш талапты киргизгенбиз атайын мыйзамгачы. Кайсы? Жанагы биринчиден мамлекеттик кызматкер болбош керек. Муниципалдык кызматкер болбош керек. Экинчиден айылдык жогорку кеңештин депутаты болбош керек. Үчүнчүдөн соттолгон болбош керек. Төртүнчүдөн кош шаарандык болбош керек. Бешинчиден ОПГнын мүчөсү болбош керек дейт. Ошондо эле мамлекеттик кызматкерлер, муниципалдык кызматкерлер келбесин дегенде эле далай дежурчалдар, балдар ырып кетет да. Калганы болсо элдин колунда да. Эми эл өзү шайлап көрүп билип шайлашат. Бирок мен эсептеп чыксам жети электен өтөт экен да. Эң биринчи көчөдөн өтөт атпайбы, анан кварталдан, анан микрорайондон, анан эмтуудан, анан райондон, анан Бишкек мэриясынан өттүк, анан жогоруга кеттик да. Жети электен ээленип ээленип анан кетип атат. Анан эң жакшысы бул ылдый жактан өйдү көздөй кетип атат да. Мурдакы президенттер өйдү жактан ылдый кетчи да. Мисалы үчүн тиги СДПКга отусуң, бияктан барасың, республикага мынчаң барасың, ата мекениңе мынча барасың деп мурдакы президенттер бөлүп койчу да, өйдү жактан ылдый кетчи да. Мунун өзгөчөлүгү ошол. Андан тышкары дагы эң чоң өзгөчөлүк бул мурдакы 30 жылдык шайлоолордо кандай болду эле? Арак бермей, тамак бермей, эт бермей, концерт бермей. Бул парламент шайлоосу. Айырмасы жок, экөөнүн айырмасы жок. Ошондой болгон да. Анан стадионго элди чогултуп алып, шоо кылып, анан кийин кечиндеги 2000 сомдон таркатып өтчү да. Азыр эт да жок, тамак да жок, арак да жок, 2000 сом да жок. Таза шайланды деп айтсам болот. Эми жаңы маданият, шайлоонун жаңы маданияты мына эми башталды да. Мына биз мындан ары жогорку кеңештин шайлоосу болобу, айылдык кеңеш болобу, ушул шайлоо системаны жаңы маданиятты кабыл алышыбыз керек дагы, жаңы жолго түшүш керек. Мен түшүнбөй калдым. Парламент шайлоо менен азыр курултайдын шайлоосунун кандай байланышы бар? Эч кандай айырмасы жок. Кадимки парламентке шайлагандай эле делегаттар да ошондой шайлайт. Эч кандай айырмасы. Процессин айтып атат. Партиялык система менен келип атпайбы тиги парламент? Партиялык
жармысы партиялык, жармысы эме. А баш мыйзамда деген партиялар шайлайт деген жок да. Тикебе тике шайлаш керек жарандар деген. Бик басым деген. Мен түшүнбөй калмыштым айтып. Анын парламентте да кошпой, парламентте карапайым элдин өкүлү жок. Парламентте олигархтын өкүлү бар, партиянын өкүлү бар. Карапайым элдин өкүлү жок, 30 жылдан бери болгон жок. Биринчи жолу келип атат. Жерде менин оюмча эки айырма бар да. Биринчи айырма парламенттик шайлоодо пропорционалдык система деген бар. Партиялык. Туура 36 делегат баягы депутат, то есть жогорку кеңештин 36 депутаты азыр баягы бирок келишкенде калган 54 тиги партиялардын күчү менен ушулардын тизмеси менен келгендер. Бул биринчи айырмачылыгы азыркы курултайда болсо андай болгон жок. Курултайда негизги субъект болуп, тиякта мисалы үчүн парламенттик шайлоодо негизги субъект болуп партиялар чыкса, курултайда негизги субъект болуп жергиликтүү жамааттар чыгып атат. Туура ушундай жергиликтүү жамааттар чыгып атат. Ошон үчүн ушундай бир айырмасы болуп атат. Анан жанагы чындыгында биякта мен коллегаларыма кошулам. Мисалы үчүн парламенттик шайлоодо биз үстүнөн түшүрүп атпайбызбы? Анткени партиялардын баардыгы тең бишикте болуп калган. Ошон үчүн баягы центрден кетип атат да, борбордон кетип тарап кетип атат. А биякта болсо төмөн жагынан чыгып, мисалы үчүн ар бир көчө, ар бир айыл, ар бир домком өзүнчө өзүнчө баягы өздөрүнүн кишилерин түртүп атат. Ушул жагынан айырмасы бар. Такыр эле тиги шайлоодо айырма жок деген болбойт. Бирок кандай гана шайлоо болбосун, бул атаандаштык. Ушундай да ушул жагынан айтып койсок болот. Эми дагы бир айта турган нерсе, биякта коллегаларым да айтып кетти. Биз эң биринчи курултай өткөзүү боюнча анын укуктук базасын түзүп бердик. Муну айтпасак болбойт. Мына баш мыйзамдын 7-беренесинде, 70-беренесинде, 85-чи, 96-чы беренелерде ушунун укуктук базасы бар. Андан башка мына Бешиким айтып кетти, тиги баягы моуларга биз деген тиги мындай бир чек койдук, мамлекеттик кызмат барбасын тигиндей депчи. Бул чек өзүнүн баш мыйзамда эле коюлуп калган. Анткени баш мыйзамдын 7-беренеси боюнча элдик курултай дейт, бул коомдук өкүлчүлүктү жийгиндейт. Коомдук. Бул граждандык коомдун өкүлдөрү. Мамлекеттик бийликтин эмес. Ошон үчүн демек граждандык коомдун өкүлү болгондон кийин аяка мамлекеттик бийликтин кызмат, мамлекеттик бийлик органдарында иштеген кызматкерлер аяка кирген акысы жок да. Ошон үчүн ушундай коюлуп калган, ушундай жагы бар. Андан башка дагы мына президенттин 15-августтагы жарлыгы менен андан кийин ошол эле жарлык менен кошо чыккан убактылуу жобо деген бар. Анткени бизде ошо элдик курултай боюнча конституциялык мыйзам дагы эле жок. Ошон үчүн баягы убактылуу жобо иштеп кирип калды. Мына ошол жерде дагы так көрсөтүлгөн да. Анан эми чындыгында мыйзам качан кабыл алынат эми? Эми бул мыйзам быйыл кабыл алынбай калды. Анткени мыйзамыбызда дагы ал ишемжиктүү жактары бар. А мыйзам жок болсо бул легитимдүү болобу негизи? Легитимдүү болот. Анткени мен абдан жакшы суроо, муну көп сурашат. Баш мыйзамдын 6-беренесинин 1-пунктун карасаңыздар, ошол жерде жазылып турат. Конституция дейт, Кыргызстандагы жогорку юридикалык документ дейт. Анан түздөн түз иштейт дейт. Демек жогорку конституцияда элдик курултай жөнүндө 7-берене турса, калгандары турса, анын ал деген жогорку юридикалык күчкө ээ да. Чынбы? Андан башка дагы мына абдан жакшы суроо берип атасыз. Бул жерде мен айтып кетейин, биз баш мыйзамда жогорку кеңештин то есть элдик курултайдын макамын тактадык. Же болбосо статусун. Же болбосо коомдогу мамлекеттик ордун тактап айтсак, ошону биз так бердик. Так бердик да, биз айттык, элдик курултай бул мамлекеттик бийликтин органы эмес, бул коомдун өкүлчүлүктү жыйыны дедик. Даже орган деген сөз жок, жыйыны дедик. Бул биринчиси. Анткени биз макамын тактадык да, ошон үчүн көпчүлүктөр айтып атпайбы? Мисалы үчүн жогорку кеңеш турса, элдик курултайдын эмне кереги бар, ал деген келип эртең жогорку кеңешти алмаштырып коет экен депчи. Мен мындай айткан кишилерге так айтат элем, мисалы үчүн ошо баш мыйзамдын 7-беренесин караңыздар, бул элдик курултай жөнүндө. 76-беренесин караңыздар, бул жогорку кеңеш жөнүндө мыйзамдар. Беренелер. Мына ушул жерде ушул эки беренеде элдик курултайдын да макамы берилген, жогорку кеңештин макамы берилген да, ушундай да. Эми жанагы элдик курултай жөнүндө сөз аткандан кийин элдик курултайдын биз макамын айттык. Эми экинчи ошо жогорку 7-берененин экинчиси сүйлөмдө турат. Бул жерде элдик курултайдын функциясы берилген. Эмне кызмат кылат? А жерде коомдун өнүгүү багыттары боюнча кеңешүүчү, байкоочу анан сунуштамаларды бере алат деп атат. Демек коомдун өнүгүү багыты деген эмне? Анан ал боюнча кандай кеңеш, кандай байкоо, анан кандай сунуштарды бере алат деген биз функциясын бердик ушул жерде. Андан кийин
70-ci örneği boyunca, 85-ci örneği boyunca, 96-ci örneği boyunca mamlekettik birliğin 3 putağına, mana 70-ci örneği boyunca hatkaru birliğine bolgan mamlesi kurultaydın, 85-ci örneği boyunca kurultaydın jogorku kengeşke bolgan mamlesi, 96-ci örneği boyunca jogorku kengeştin sot birliğine bolgan mamlesi tak yazılgan. Gördünüz mü? Şunda biz bayağı jogorku kengeş efektivdi, natijalı iştesin dep turup, oşo ar bir birliktin ar bir putağına oşo jogorku kengeş bilen baylanış tüsüp koyduk. Bu yerde biz hiç kimde ayta albaytı da, ancak buna hazırda söyleşe oturduk. Eski 2013 yılı baş mizan boyunca bir tane 52. birinde var bu için. Buna kendi aramızdan çıktı. Ayakta bunday statüsü belirgen emez, funksiyası belirgen emez, parlamoçiyası belirgen emez, taktalgan emez de. Ekele söz. Çünkü bir yerde biz taktap verdik. Emi bunday aytkanda, men özü jağıma aytıp ketkende, biz hukuktuk bazasını tüsüp berdik. Bırak bul jetisiz. Buna men abdan azır tuğra özünüzün oyumuzu aytıp otasız. Misal üçün bizde konstitusiyalık mıyzam gerek. Eldik kurultay boyunca. Buna menimce men azır ülgürbaya kaldık. O noyabr ayında biz eldik kurultayda ötközüp alsak, şu eldik kurultayda tuğra baya birinci adam bolgondan keyin kemçilikter bolot. Şaylıoğlu da kemçilikter boldu. Al bolot. Oşlordun büt barsın jakşılap karap turup, oşo sın göz менен карап туруп анан кайра чогулуп ошо элдик курултай жөнүндө мыйзамды биз кабыл алышыбыз керек. Эми элдик курултай билесиздерби? Могу жерде бир маселе бар да, бизде эң негизги мына 20-21 жылкы өткөн конституциялык реформада биздин негизги баягы ошол жанагы жумушчу топтун конституциялык кеңеш менен негизги максаты эмне эле? Эл бийлигин күчөтүп болчу. Эл бийлиги эки формада болот. Түз анан кыйыр. Мына ушу кыйыр формасынын бири элдик курултай. Мисалы үчүн элдик курултай элдин өкүлдөрү келип бийликтин өкүлдөрү менен бийликтин бутактары менен өз ара сүйлөшсө, диалог болсо, бул эч качан жаман эмес. Мен түшүнбөй калдым да. Эл бийлиги деп отурса, президент да элдин бийлиги, парламент да элдин бийлиги. Туура керек болсо, ал өкмөт бул мандикер элдин. Туура айтасыз. Анан дагы курултайды кошуп алсаңар, элдин бийлиги деп анда бүт эле бар элдин бийлиги болуп жатып калат. Кандай кылабыз? Мен буга толук кошулам. Бүт бардык элдин бийлиги болуш керек. Бул жерде да бар айта турган нерсе, мында айтканын, бизде бийлик деген түшүнүк бар. Анан башкаруу деген түшүнүк бар. Мисалы үчүн бизде элдин тиги Кыргызстандын эли эгемендиги эгемендиктин ээси бийликтин булагы деп турат, э? Андан башка бизде парламенттик башкаруу, правление деп атпайбызбы? Президенттик башкаруу, аралаш башкаруу деп атпайбызбы? Ушул эки сөзгө биз толук маани бербей атабыз да. Кыргызстандагы саясатчылардын сүйүктүү темасы башкаруу. Анан эми ушуну мен айтайын да, мына сиз абдан баягы биздин тиги эмени кызытмак болдуңуз окшойт биздин аңгемелешкенинчи. Мисалы үчүн элдик бийлик деген эмне? Бул Кыргызстанда биз эң биринчи баш мыйзамдын биринчи беренеси боюнча биз демократиялык мамлекетпиз. Биз элдик бийликти орнотконбуз да. Бийлик деген эмне? Бийлик деген бул өз эркин саясатта укуктук ченемдерде ишке ашыруу боюнча жөндөмдүү жана мүмкүнчүлүгү болгон болуш керек да. Мына элдин саясат боюнча, укуктук ченемдер боюнча өзүнүн оюн ишке ашыра турган жөндөмдүү анан мүмкүнчүлүктү анан жөндөмдүүлүктү алыш керек. Элде ушундай бир жөндөмдүүлүк мүмкүнчүлүктөр барбы? Бар. Бизде көп да, анда топтор бүт эле бар. Жок, туура түшүнүк, туура. Бул жерде илимдин тили менен сүйлөшөлү да. Мисалы үчүн баш мыйзамды ким кабыл алды? Эл кабыл алды. Көрдүңүз бе? Демек, укуктук ченемдердин негизги фундаментин ким түзүп атат бизде Кыргызстанда? Эл түзүп атат. Анткени баш мыйзамды референдумда алдык. Андан башка саясат деп атабыз. Саясатыбызга мамлекеттик бийликтин органдары берет. Президентти ким шайлайт? Эл шайлайт. Парламентти ким шайлайт? Эл шайлайт. Мына азыр келатат курултайды да эл шайлайт да. Ошон үчүн бул деген бийлик. Ал эми башкаруу деген эмне? Башкаруу деген бул жөн эле баягы коомдук процессти жөнгө салып, анан көзөмөлдөп турса бул башкаруу. Азыркы мына карап көрсөңүздөр, Кыргызстанда коомдук процесстер, аяка саясат да кирет, экономика да кирет. Бүт коомдук процессти жөнгө салып аткан негизги орган кайсы? Президент. Аны биз кайдан көрөбүз? Аны биз мына 66-чы биренден карап көрсөңүз, ушул жерде айтып турбайбы? Мамлекеттин ички тышкы саясатты ким аныктайт? Президент аныктайт. Көрдүңүзбү? 66-чы биренден акыркысын карап көрсөңүздөр, мамлекеттик ошол жерде турат. Президент дейт, мамлекеттик бийликтин биримдигин дейт. Үч бутактын биримдигин. Анан биримдигин камсыз кылат, алардын ишин координациялайт, анан өз ара мындай өз ара аракеттеп иштегенге шарт түзөт дейт. Көрдүңүзбү? Мына ушулардын бүт бардыгы президенттин мойнунда турат да. Бул жерде баягы баш мыйзамды мен айтат элем да, жөн эле баягы жадып алды окугансып жокса, жомок окугансып эле шатыратып окуп кетиштин кереги жок. Баш мыйзамды түшүнүп, анан бири бирине байланыштырып окуш керек да, ушул боюнча мына башкаруу ушул да биздечи.
Эми сиздин сурооңузга жооп берейин. Мисалы үчүн мына мени коллегаларым отурат, мен калп айттырбайт. Биз жанагы 2020-2021 жылга конституциялык реформада кайсы бир көпчүлүк даже көп бөлүгү ошолор бизге келишти да, конституциялык кеңешме келип айтышты. Силер деди курултайга деген көзөмөл функциясын бергиле деди. Ушундай болду беле мечке? Азыр да ушундай. Азыр да алардын көксөгөнү көзөмөл да. Эгерде биз ошондо курултайга көзөмөл деген функцияны берип койсок, курултай анда башкарууга кирип калат. Ошон үчүн биз башкарууну президентке бердикпи? Президенттин жоопкерчилигин, то есть статусун аныктадык, жоопкерчилигин ыйгарым укуктарды бердик, ошого карата жоопкерчиликти бергенден кийин башкаруу мына президенттин колунда дегенден кийин ошого президентке дагы карама-каршы бир мамлекеттик орган түзүш керек эмес болчу. Эгерде түзсөк бизде эмне болмок? Баягы бийликтин органдарынын ортосунда карама-каршы болмок, баягы 93-жылкы Россиядагыдай окуя болмок да. Бул бир жагынан. Экинчи жагынан мына жогорку кеңеш бар, анан элдик курултай бар. Буларды карама-каршы коюштун эч кандай кереги жок. Экөөнүн функциясы эки башка. Мына мен айтайын деп турсам, кишилерди суралчы, көзөмөл курултайга көзөмөл функцияны берген жакшыбы? Биз аны үчүн муну курултайды эмне үчүн көтөрүп чыксак, 30 жылдык тарых бизди мажбур кылды да, бул замандын талабы болду. Эгерде ушу 30 жылдан бери президент, өкмөт, депутаттар жакшы иштегенде курултайдын деле кереги жок. Бул үч төңкөрүш, жакырчылык, жумушсуздук, мамлекет башта жок болуп кете жазат да. Муна 2-3 төңкөрүштөн кийин кошуна тажик бизге кол салды да. Дагы ушинтип жүрө берсек биз тажик эмес чукчалар да база болот да. Ошон үчүн биз 30 жылдык тарыхка анализ берип, анан ушул саздан кантип чыгып кетиштин багыты жолун издедик да. Мына жол бир гана жол ушул биздин курултай. Бул үч төңкөрүш эмне үчүн болду? Бул коррупциядан болду да. Президенттик болобу, тиги баласыныкы болобу, бир туугандыкы болобу, шопурдуку болобу, партиясыныкы болобу, бул баары бир коррупция болду да. Эми курултай отургандан кийин коррупция болбойт да. Мисалы үчүн айылдык курултайлар айылдык кеңеште бир жылда бир отчетун алып турат, акимдикин алып турат, правительство, өкмөттүкүн, президент дагы эми отчет берет деген жок, бирок өзү айтып атпайбы, мен ручкаман бери отчет берем деп. Эгерде ушундай система орносо, көзөмөл эмес, булар бир жылда бир эле келип отчетун алып коет, болду. Ошондон кийин коррупция токтойт да, алдым жуттум токтойт да. Антпесе бизде ушундай система түзүлдү 30 жылдан кийин, дагы 30 жылга чейин ушундай боло берет. Президент келет, Кыргызстанда 300 олигарх бар, ошону чогултат, 5 партия түзөт дагы, 5 партиядан анан бүт өздөрү да анан Кыргызстан талап санап атып сатып кече берет. Эч кандай жоопкерчилик болбойт, эч ким эч качан нерселерге жол бербейт деген курултай чогулса эле, курултай болсо эле коррупция токтоп калат деген мен түшүнө албай калдым да. Бул курултайчылар түшүнбөсөңүз мындай да, айылдык курултай бар, э айыл өкмөтү бар. Айыл өкмөтүн алар бир жыл бою отчетун алат да. Айыл өкмөтү жер сата албайт, коррупция кыла албайт, бюджетинен акча урдай албайт. Аким да ошондой болот, губернатор да ошондой болот, министр да ошондой болот, президент да ошондой болот да. Бизде мисалы үчүн 30 жылдан бери кумтөрдүн акчасы кайда кеткенин билбейсиз. Жакшы заман болуп эчким билбейт экен да. Кумтөрдүн акчасы кайда кетти? 5 президент жеп кетти. А 7 миллион кыргыз эмнени билет? Эчтекени билбейт. Мына азыр кумтөрдүн акчасынан бери отчет берет. Электронный вариантта илинип турган болот. Жылда отчет берет. Бюджеттик илинип турган болот. Отчету бир жылдык электронный вариант. Анын баардыгын ошо курултайчылар эл бүт барып көзөмөлгө алат. Мен дагы түшүнбөй атам да, атайын түшүнбөй атам, балким чын эле түшүнбөй атам, билбейм. Эми түшүнбөй турганда түшүнбөй жүрө берсе да. Жок, туруп туруңуз. Мен таң калып атканым оондо да, айыл өкмөт эмне кылат, айылдык кеңеш эмне кылат анда, азыр делегаттарды шайлап алдыгар 15, мисалга бир айыл өкмөтүн 15 киши шайланабы, алар да башкаруучулук кылса, көзөмөлдүк кылса айланайын. Анда бийлик көбөйүп кетет го. Жок, мындай да, айыл өкмөтү көрбөдүкпү 30 жылдан бери? Бизде жанагы парламенттик башкаруу болгондо вертикальдык система өлдү да. Министр бир партиядан, эки замы үч партиядан. Жок, ал мурда эле. Азыр деле ошондой. Азыр деле ошондой. Ошолордун куйругу дасык бар иштеп атат. Анан бири бирине баш ийбейт, бирин бири укпайт, өкмөт башында укпайт, президент укпайт. Булар партиянын боосун угуп келген да. Азыр ошол система деле калдыктар бар. Айылда деле ошондой. Айылда анткен себеби ошол кезекте шайланып калды да жанагы айылдык депутаттар, айылдык төрагасы. Булар эмне болду? Келди дагы жана 15тин жарымына 7 кишиге бир кой союп, анан мен айтып коеюн ачык эле. Азыркы күнү 452 айыл өкмөттүн 30% чёрный эле отурат.
Мен муну атайын изилдеп чыктым да. Булар келет экен айылга, жана 15 депутатты чыгарат экенде, соот экенде баланча шайлада коот экен, бүттү. Мына мен ошону үчүн айтып атам. Азыр бүгүнкү күнгө дагы ошол каралар иштеп атат. А ошол эле каралар эртең делегаттарга деле мындай кылып туруп, анта албайт. Айыл өкмөтү да эмес. Бүгүн акимдерде да ошондой кишилер отурат да. 30% чыга. Мына мамлекет өлдү да 30 жылдан бери. Эми ошону тартипке чыгара алды деп атпайсызбы? Tartıp çakırlasınlar mı? Bu yerde kurultay meselesi neden ulan gelip çıktı da kurultay değil biz bir başka çatay biz bu birliktin çoğu gerçiliği çoğunan uçul mesele çıkı oturup da. Misal için prezident olup saylanat, deputat olup saylanat bütün anda değil. Sıralı mekanizmi çok oldu. Çoğu gerçilik çok. Misal için aile hükümetin dengelini alsan 11 deputat mı? Aylı hükümette. Hmm. O son 6-10'a 11'den bir 20'a kançağa çeyim. O son bir 60%'in aylı hükümeti özünü alat. O son da o kişilerde deputat kılattığına bilgenin ceza üretken de. Ayel, ayça, ayel, duk, bayt, kanlıgan ceza et. Mönötü bütkü çöktü. Ciğerin satat, başkası satat, gete verin. Çoğun kıyasıyla o son da olup geldi de. Buna çırıldap, kültür masalesinin ayel kançadan beri götürüp gelgen. Kem baylıklar boyunca эл айтат суроолу механизм жок, эми курултай сунуш берет деп атабыз, көзөмөлдөйт деп атабыз. Эми бул убакыт көрсөтөт, бирок ошо көзөмөл деп эмне үчүн эл какшап атат? Ошо суроо алалы, жоопкерчилик болсун деген талаптардын бири да. Эгерде сизде сөз барбы? Кандай маселени мындай айтам сизге сөз биринчи. Макул эртең курултай болот. Делегат болдуңуздар, барып эмне кыласыңар? Эм бул жерде жакшы мындай талкуулап атат го, мисалы үчүн сиздин сурооңуз прямой болуп атат да мындай. Мен айтат элем, мисалы үчүн муну биз делегаттар курултайга шайлангандар, нам терять же нечего. Депутаттар депутаттык креслосуна держится, министрлер за министерское кресло, чиновниктер чиновника. А биз болсок өзүбүз келдик да, бизди эл шайлап келдик. Что нам терять? Ошон үчүн ошол эле эл бизди көзөмөлдөйт да, в смысле айтат да. Кана бизге келишет, эртең мен уже чувствую, бизге келип башташат, өзүн наказдарын, өзүн талаптарын, өзүн эмесин баарын айтып башташат ужечи наказдарын. Анан кайра эле бизден сурак болот. Ошон үчүн биз дагы алардын эмесин аткарыш үчүн биз иштеш керек, иштеш керекпиз. Макул, кандай иштейсиздер? Ошол эле бизде, например, өзүн функцияларыбыз бар го, мына агай айтып кетти, биздин өзүбүз функцияларыбыздын баарын менен ошол направленияда. Жок, силер бере сунуш бересиңер, эртең президентке айтасыңар, өкмөткө айтасыңар, бирок өкмөттүн андан башка да толтура иши бар да, ар бир делегаттын сунушун карап отурбайт. Анан ар бир айтат, ошону жасап берет, ар бир делегаттын ишин жасап берет деген ишенбейм. Наблюдательный, совещательный немебиз бар да бизде функцияны. Ошону эгерде бир айттык болуптур, эки айттык, үч айттык да аткарылбаса, анан кийин биз уже айтабыз. Оппозицияга чыгып кетесиңер. Айтабыз да, бул кандайча? Бул менчи общественный резонанска бере чыгып кетет да. Кошумча боюнча азыр мындай болуп атат да, биз жети областты кыдырып бүгүн бүттүк да кыргызсын. Анан мен Чүйгө, Бишкекке качтым да. Анан элдин айткан эле эми по большому Кыргызстандагы проблема окшош да. Любой эле маселеде мектеп жетпейт, балдар бакча жетпейт, жол жетпейт, суу жетпейт, ичкен суу жетпейт деп атат да. Анан биздин жанагы делегаттардын 450'си айылдан эмеспи, экиден. Ошондо 904 депутат. 904 делегаттын айтат турган суроосу бир эле. Айыл чарба маселеси. Булар удаа берене жетпейт, бирөөнө жетпейт, чарга жетпейт, тракт жетпейт, суу жетпейт. Ушуну айтат да. Анан мен айтайын дегеним, азыр биз жыйналыш кылдык, булардын баары ар бир айылдан ошол 2-ден делегат 3 эме жазды. 3 наказ элдики. Суу керек, ирригация керек, детсад керек, школ керек дегенде, ушул азыр Кыргызстан боюнча эсептеп чыгабыз, эмки жылга 100 мектеп, 100 садик, например, Кыргызстан боюнча чогулса, ошол быйылкы жылдын эмки жылдын планына кирет да. Планда кирет, курултай кол көтөрөбүз, бекитебиз, сизге Минфин акча бөлүп берет, жылдын аягына чейин ошол салат. Мына делегат көзөмөл кылат, акимин, губернатордун тиги эмени. Анан бир жылдан кийин бүтөт, жыл бүткөндөн кийин отчет берет өкмөт. Мектеп салындыбы баягы? Детсад салындыбы, ирригация салындыбы, жол салындыбы деп. Мына анан булар барып бийлик айтат. Мына силер эл, силер сураган баягы наказыңарды аткарды. Мына мектеп салынды, жол салынды, свет салынды деп. Таңгыр баары аткарылып кетсе, мына жыргалы заман болот. Эми бул аткарылбаган нерсени жазылмай жок. Бюджетте акча каралса, кайсы мектеп, кайсы деди, ошолор аткарылат. Анан 3 дебедикпи? 3 деген бир айылга, бир эле жылга да. Жалпы канча делегат келет?
1074. 1036'sı bir yaktan, 28'i migrantlar da. Ha, 1074. 90 депутатыбыз бар. Мурда 120 эле. 120 депутат 120 жерден бакырчу. 120 саясатчы бар эле. Баякыл айлык алган, сонун жерде отуруп алган, койкоңдогон. Эми дагы 1074 саясатчыны дагы даярдап атыптар да. Бул президентке оорлук келип калбайбы? Кыйнабайсыңар өкмөттү? Мен наоборот айтат элем да, бул президенттин жардамчысы болот, өкмөттүн жардамчысы болот, жанагы 90 депутатка да жардамчы болот да. Мисалы үчүн мен Кемендемин да, бизде чүйдөн токмоктук бир депутат шайланды, анда эч ким тааныбайт экен. Кемендем вообще депутат жок. Мисалы үчүн токмокто, чүйдө бирде 30 айыл өкмөтү бар да, анан 2 киши келгенде 60 киши да, 60 киши жанагы жогорку кеңеште отурган депутатты колуна кол, бутуна бут болуп берет да. 60 өзүңдүн агитаторуң болот, 60 өзүңдүн советнигиң болот, 60 өзүңө айлык. Кээде биз, мен депутат болгом, мен да башыман өткөн. Биз айлык берип аларды анимат этебиз. Бул жерде Бекир Сагач деп берип атпайбы мисалы үчүн. А кимге колуга бут болот? Губернаторго, өкмөткө, президентке да колуна кол бутуна бут болот да. Анан кийин бул жерде мындай болот атпайбы? Буга чейин система кандай болгон? 30 жылдачы. Президент барбы? 90-120 депутат бар, анан өкмөт бар. Булар совещание кыла берет, бирин-бири чыгып, аялы кишилер келе берет. А тиякта жок да айылда. Булар өздөрүнчө бир планетада жашайт да, президент, жогорку кеңеш 120 депутат, анан 13 министр. Булар да барысында учуп жүрөт. А эл жерде жашап атат. Эл өзүнүн оокатын өзү кылып атат, жер сабап атат, тракторун иштетип атат, маалым багып атат. Эми жок да. Азыр мына жерде келген 1000 киши президент менен прямой жеткирип берет. А президенттин жанындагылар мактай берет. Ой, президент, сен сонун иштеп атасың деп. Депутаттар да мактайт, ал делегаттарды. Анан кийин акыркы күнү булар президентти жардан түртүп берет. Мына барабыз. Ушундай система болгон. Жерде бир жерде мындай да. Ушу курултай идеясын көтөргөндөр, курултайчы болобуз дегендер, курултай боюнча мыйзам жазгандар мисалы үчүн окшоп. Ушулардын бүт бардыгынын жоопкерчилиги бар. Эми жоопкерчилигин түшүрөт. Мисалы үчүн могу Бейшек эми айткан сөзүнө мен толук кошулбайм да. Мисалы үчүн курултай деген эле келип калса эле майгүл сүткө болот деген жыр калып. Мындай болбойт. Биз дагы өз ниет кылабыз, бирок реалдык турмуш караш керек да. Мына курултай деген, мына мен биринчи айтайын дегеним, курултай деген бул ата бабадан калган салт деп келет дагы мына. Жигиттер билет э. Салттуулук эмнеден чыгат? Салттуулук мындан чыгат. Мына курултай, ошо биздин курултайга мисал да. Мисалы үчүн силер билесиздер, мына бизде Манаста Бакай атабыз болгон. Бакай атабызда эч кандай бийлик болгон эмес. Манас хан болгон. Бакай кеңешчиси болгон. Ормон ханда Калыгулу Олия болгон. Ормондо бийлик болгон. Калыгулу Олияда оозунда башында акыл, оозунда кел болгон. Боронбайда акелери болгон. Чынбы э? Мына курултай, азыркы курултай. Мына ушул статуста турат да. Курултай иштеш керек. Келе калып эле сен тигиндей, сен мындай деп факылдап, баягы күпүлдөп, анан макалдатып сүйлөп кетип калса, курултайдан эчтеке чыкпайт. Курултай деген эмненин ээси болуш керек? Акылдын ээси болуш керек. Сөздүн ээси болуш керек. Мына ошо жанагы мына Кубанышо курултайдын башында турат, ошо кыймылдынчы. Мына эми мына курултайчыларга эми чоң экзамен келди баарыбызга тең. Мына курултайды биз ушундай деңгээлге көтөрүшүбүз керек. Жанагы бийликтин башында тургандардан тизгин талаштын кереги жок. Бийликтин башында тургандарга кемчилигин айтып, оңдоп түзөп, анан бул карындашым айтканда, эгерде ошо бийлик оң болбосо, общественный резонанс деген бар. Мисалы үчүн мына президент иштебей атат, кабмин иштебей атат, аким иштебей атат деген сыяктуу ошо сөздөрдү элге жеткизип, коомдук аң сезимди ойготуп, коомдук көз караш түзүш керек. Демек азыркы курултайды мына баягы 1074 киши шайланып келиптир, буларга мен ийгилик каалайм чындыгында. Баарыбыз тең баягы бир мындай бир партнёрбуз да, мындай бир эч кандай карама каршылык жок. Ошон үчүн биз буларга жардам берип, булар бизге жардам берип дегендей чогуу иштешип керек дагы. Курултайдын орду бул аксакалдын орду. Аксакалдык деген болгон Кыргызда хандан башка, бийден башка. Мына ушу аксак ушул ролду аткарыш керек. Анан дароо эле келип эле мен көзөмөлдүктү алам. Анткени бийлик деген Кыргызстанда эң сонун нерсе. Сен бийликке келсең, сен бай болосуң, сен бизнес болосуң, сен акылдуу болосуң, сенин көкүрөгүң ордениң медалга толот. Мына ушуга биз умтулбашыбыз керек. Ансыз деле курултайдан башка деле мамлекеттик бийликтин органдары толтурат. Андан башка жергиликтүү өзүн өзү башкаруу деген бар. Азыр эле ошон үчүн биз эгерде курултайды мына баягы 15 жылдан бери көтөрүп келаткан, 20 жылдан бери көтөрүп келаткан мына ушу биз ушул деңгээлге өткөрүш керек да. Бул деген акыл айткан,
жол көрсөткөн. Ошон үчүн ага биз экинчи пункт азып койдук да, коомдун өйүнүгү багыттары боюнча депчи. Мисалы үчүн көчөдөгү тиги баягы күпүр эмес, коомдун өйүнүгү багыттары боюнча депчи. Маселе акыл айтты, макул акыл айттыңыздар, акылдууга турган киши барбы? Жол көрсөткөн түзүңдөр, жолго түшөт деп ойлойсуздарбы? Жок, мен түшүндүм. Кейде бар, кейде жок. Sözünü açıkın. Antkeni köpçülük adamlar bayağı mı gelgenden giyin özgür kılattı. O şol vaqta, buna karındaşım, Aydınur karındaşım tuğra aittı. Biz degen koğumduk oy pikir tüzeviz. Misal üçün buna, bu kişi deputat bolıp, bizden ne kazat karbaya koydu, bu kişi minister bolıp digendeyse, o şol vaqta buna giyinki şaylogo, giyinki kariyerasının özüşüne ne bir tasir etkende bulut da. Adamların büt barsa akıl istiyor. Ошону биз жөнөкөй эле жаман эмес, баягы ушундай биз эме бергенбиз, сунуш бергенбиз, ошону аткарбай койдун депчи. Ушул жерде мен бир мисал келтирейинчи. Биздин баш мыйзамдын 85-чи беренесинде атайын мындай деген бар да, мыйзам чыгаруу демилгесине укуктуу деп турат да. Ошо мыйзам чыгаруу демилгесине укуктуу 7 субъект бар, 7 субъекттин бирөө элдик курултай. Элдик курултай мыйзам долбоорун жазып туруп, анан жогорку кеңешке сунуш кылганга акысы бар да. Эгерде жогорку кеңешке сунуштаган элдик курултайдын мыйзамынын долбоору мыкты болсо, жогорку кеңеш алыш керек. Эгерде ошо мыкты болбосо, начар болсо, элдик курултайдын жоопкерчилигин караш керек. Анан элдик курултай аксакалдар келди, буларга кол тийгизгенге болбойт, булар деген өзүнчө жердеги эле кутай кылып алыштын да кереги жок. Элдик курултай келгенден кийин иштеш керек. Мындай суроо сизге. Курултай бул парламенттин кайсы бир деңгээлдеги функциясын аткарып аткандай көрүнүп отурат да. Мурда эки башты парламент бар эле. Жок, аткарбайт. Мен буга макул эмесмин. Эки башты парламент бар эле мурда. Бирөө мыйзам чыгарчу, бирөө эл өкүлү. Парламент курултай эл өкүлү катарында эле кабыл алынган болуп турат да. Жок, жок, жок. Мен суроого жооп берип коём. Эгерде ушул суроого жооп бербесек болбойт да. Парламенттин негизги милдети эмне? Мыйзам чыгаруу. А мыйзам чыгаруу функциясы курултайда жок да. Парламенттин бир гана милдети бар парламенттин. Мыйзам чыгарат, ошо чыгарган мыйзамын контролдойт. Кабылдалат. Бүттү. Бүттү. Көзөмөл кылат, контролдойт ошо. А бул жерде эч кандай, мисалы үчүн, парламенттик элдик курултайда эч кандай мыйзам чыгаруу деген жок. Мыйзамдын долбоорун сунуштоого сунуштайт. Ошо укукту. Мыйзам долбоорун сунуштаган мыйзамды контролдогонгочу? Укугу жок. Укугу жок. Ошону биз так билишибиз керек да. Мисалы үчүн мыйзам долбоорун сунуштаганга президенттин, Камминдин төрагасынын, депутаттардын, жогорку соттун ушулардын укуктары бар. 10 000 кол народный инициатива деп коет, элдик демилге. Ушулар бар. Ошолордун биз деңгээлине түшүрүп койдук да. Ошон үчүн бул жерде келип эле тиги элдик курултай келип эртең жогорку кеңешти тээп коет экен, анан ошонун ордуна турат деген бул түшүнбөстүк. Жок, курултай күчтүү болуш үчүн мен өзүм жеке оюмда сиздерде ошол мыйзамды контролдогон укук болуш керек деп ойлойм да. Элдин бийлиги деп атабыз, туурабы? Туура. Элдин бийлиги, силер курултай элдин өкүлү болуп келет экен да, элдин оюн айта турган болуп келет экен. Анан силер жөн эле келип айтып алып кетип калат экенсиңер, эч нерсеңер жок экен да. Анда эмнеге курултай? А эмнеге келип атасыңар? Мен ушуга жооп берип коеюнчу. Жерим абдан жакшы суроолорду берип атат да бүгүнчү. Билесизби, мыйзам деген бул элдин эрки, волясы. Эл мисалы үчүн бирөө депутат болуп атса, мисалы үчүн карындашым, биз айтабыз өзүбүздүн ушундай мыйзам бизге алып бер, биз деген фермерибиз депчи. Мына көрдүңүзбү э? Мына эл өзүнүн эркин берет да, а эркти ким түздөйт? Мына элдикти, элдин эркин, элдин каалоосун мына элдик курултай калыптандырыш керек. Эгерде карап көрсөк, мына элдик курултай фундамент түзүп атат. Анан ошо эрки менен анан мыйзам кабыл алынып атат. Ошон үчүн буларды карама каршы койбой, кайра бири бирине мындай бир кептештирип, мындай бир ыңгайлаштырып коюп коюш керек. Мен ушундай түшүнөм да. Бул жерде эл менен бийликтин ортосунда негизи азыр болуп калган. Анан мына жогорку кеңеш ушу биздин бийликти тартып алат экен деген түшүнүктө болуп атат. Коркот. Коркуп атат. А бул жерде мына жанатан бери дагы жакшылыкка түшүндүрүп айттыңыз сиз Бекболсун ага. Ушуну түшүнгүлөрү келбей атат да. Анан бул жерде эң негизгиси элдин башы биригип атат да. Мына Кыргызстан боюнча ар бир айыл өкмөттөн 1074 четтеги мигранттардан бери келип атат. Булардын айтканы менен кандай бийлик болбосун эсептешет. Жана делегаттар. Ал эми мына азыр сиз айтып атасыз бийлик менен элдин ортосунда. Мисалы үчүн Бишкек шаарында биз жакшы иштештик мэр акимдер мененчи. Мына азыр мэр айтып атат. Биз силерге муктажбыз деп атат да. Мисалы үчүн азыр эл тикелей тандап шайлап берди да.
ayrım adamlar var da özünün kızıkçılığı için barıp merilerden, hakimlerden başlarını ortadı. Özünün meselesini çeçet, unutasın. Bugünkü günde tikele elden ökülder menen jolugup, mer özünün жана ишканалардын башчылары менен ушундай тегерек отуруп алып эле бир топ маселени чечебиз деп өткөндө курултайларда жакшы сөздөр болду да. Интернетте айтып койчу, ошол делегаттар ошол элдин үнү угуп алып туруп мэрге, акимге, премьерге, президентке бара алабы? Колунда документ барбы? Ошентип мен элдин үнү менен келдим эле ушундай жасаш керек деп айткан. Мисалы үчүн жергилик делегат 2 жылга шайланат деп атасыздар. Жок, 2 жылдык, 1 жыл. 1 жылга. 1 жылдык мөөнөтү бар экен, 1 жылдык күчү бар экен да. Мандат бар да? Мандат бар экен. Эми элдин өкүлү отпай булар. Мисалы үчүн жергиликтүү аймактан өзүнүн деңгээлинде ошо жерден кайрылат. Эгер ал жерден чечилбесе, анда район, область, республикага деп. Мисалы үчүн курултайдын бир маалымат борбору болуш керек деп эсептейм. Барбы ошондо? Жок да азыр. Азыр түзүлөк да эми жаңы болуп атат да. Эми жанагы орган түзүлүп атат. Эми ар бир адамдын үнү ошо маалымат борборунда айтылып туруш керек. Бардык элдин баары ошону көзөмөлдөп туруш керек. А ошо маселе кандай чечилди деп. Маселе ушундай болуш керек деп ойлоп атам да. Делегат бир жыл бою элдин жүгүн көтөрөт экен. Туура ошол жерде туура. Ошол делегат папкесин көтөрүп алып элдин айтылган эмелерин баарын кагаз түшүрүп алып көрүнгөн жерге чуркаш керекпи же болду мен делегат болуп барып келдим деп туруп жатып алыш керекпи? Мен жооп берип коеюнчу. Мына абдан туура маселе, абдан туура маселе булчу маселе. Мисалы үчүн мына 7-чи беренеде мен буну айтып кеттим. 7-чи беренеде элдик курултайдын функциясы турбайбы? Ошондо 3 гана функция берилген элдик курултайга. Бул кеңешүүчү, байкоочу анан сунуштоочу деп. Мына сиз кокустан эртең мына карындашым делегат болуп турган тиги куттуктайбыз. Мына бул киши 1 жыл бою байкоочу болот. Мына ошо өзүндө ошон үчүн биз атайын байкоочу дедик. Жергиликтүү жерлерде байкоочу кеңештер түзүш керек. Анан ошолор чогулуп сүйлөп баягы мисалы үчүн ушул маселелер кандай чечилип атат деген маселени көтөрүп туруш керек. Бул бир жагы. Экинчи жагы Кубан жакшы маселени көтөрдү. Бизде жарандык коом абдан күчтүү Кыргызстанда. Чынбы? Жарандык коом абдан күчтүү Кыргызстандачы. Мен байкап жүрөм. Мына биз ошо элдик курултай менен эмнени бердик? Жарандык коомдун борбордук жыйынын берип атабыз. Анан мен таң калам да кээ бир жарандык коомдун өкүлдөрү өзүн активдүүмүн деп ушу Бишкекте кайра-кайра телевизорго чыгып аткандар, радиого чыгып аткандар ушу курултайга каршы болуп атат да. Биз буларга кайра жарандык коомдун өкүлдөрү мисалы үчүн ушу площадка түшүп берип атабыз. Мисалы үчүн бирөө партия менен бешөөбүз э, ошону биз мыйзамдаштырып мына кел чогулгула, келгиле могу жерге. Өзүңөрдүн баягы көйгөйлөрүң арда айткыла да калган сунуштала деп атабыз. Ошон үчүн бул жерде мындай бир кеңири караш керек да. Чоң мүмкүнчүлүк болот. Чоң мүмкүнчүлүк болот. Жок, экинчи жагы да бар. Элдик кеңеш. Ошол жарандык коомго дагы 1074 кишини дагы кошуп алып атасыңар да, саясатташтырып. Туп туура айтасыз. Бул эртеңки күнү балким 1 жылдан кийин, 2 жылдан кийинби, мисалы айнур айым эмне үчүн оппозицияга чыгып кетиши мүмкүн? Сиз айта алган сөздүн бирин да аткарбай койсо мисалга туурабы? Жок, жок. Ошондойлор көбөйүп кетиши мүмкүн дагы, анан бийликтин башындагы ортосуңарбы дейм. Мына мындай. Бул жерде элдик курултай жөнүндө ушуга чейин концепция бар болчу. Ой пикири бар болчу. Азыр биз эмне кылып атабыз? Ошо концепцияны институтталаштырып, баягы институционализация деп коет баягы тиги баш мыйзамга салып, ошону уюм кылып атабыз биз. Мына Айнур айым болобу, башкабыз болобузбу, биз жарандын коомунун өкүлдөрү ушул жерге келип сүйлөшүп, көчөгө чыгып кыйкырбай, өзүбүздүн оюбузду чогултуп, кагазга түшүрүп туруп, же мыйзам долбоору кылып беребиз, же башка бир программа кылып беребиз дагы бийликтин өкүлдөрүнө беребиз да. Бул эмне жаманбы? Бул абдан жакшы да. Мына ушул үчүн бул жагынан мисалы үчүн ушуну кеңири караш керек дагы, баягы кайра ошо тиги элдик курултайды мындай бир мыйзамдаштыргандын мыйзамдаштырып калды. Бирок ошону алишиңдер бар экен, а? Конечно. Айнур айым жөнөкөй эле суроо да. Сиз делегатсыз, эртең бардыңыз, ошо жерден баягы көйгөйүн айттыңыз, андан кийин ушул жерде жашоочулар кайра келип болду, Айнура кана баягы кылды деп сурай берди да. Сиз эмне кыласыз? Түшүндүрүп берип. Бар сен өкмөткө баргын, ушуну айткын дагы дей берсе эмне кыласыз? Ооба, бул менин функциясын, насколько я знаю, немелер бар, сайт болобу, сайтта, по-моему, освещенность бар, прозрачность бар да. Пресса аркылуу. Ооба, баары көрсөтүп турат, ачык. Мына мен айтам жараныма сиздин сурооңузду жеткирдим, жеткирдим. Эми ошонун аткарысын күтөлүк, карайлы. Кандай аткар? Ким? Ооба, ким ошонун немесин, функцияны аткарчу ким? Ошону аткарыш керек. А кимби? Мэрби? Же там жергиликтүү кайсы ким? Министерство. Кайсы министерство, кайсы ведомство?
Анан кийин мен ушул ойду өмүт айтып аткан ушул да делегаттар 1 жылга шайлангандан кийин 1 жылга чейин бир кайсы бир деген укук бериш керек окшойт дейм да. Булар өздөрүнүн көтөргөн маселесин ошол жергиликтүү бийликке керек болсо президентке чейин кирип айтып кайра бир жыл бою айтып турганга, эскертип турганга кайсы деңгээлде полномочия керек окшойт деген ойдо айттым. Болбосо силердин бардыгы анан кеттиңер, бүттү, курултайды эч ким ойлобойт. Болуп жатты деп кошодун жатасыңар бир жыл. Ооба, мен да кошулам да, бирок биз акыркы 30 жылда, 20 жылда биз шуга көнүп алдык да, биз баягы потребительский общество болуп калдык да. Сен мага шарт түзүп бер, сен мага момуну кылып бер депчи, бир жерде шайлоочунун дагы, элдин дагы жоопкерчилиги болуш керек. Милдети да. Милдети да, жоопкерчилиги да, укугу менен эле милдети жоопкерчилиги да болуш керек. Мисалы үчүн, мына делегат начар келип калдыбы, ким күнөөлүү, бийлик күнөөлүү, депутат начар болуп калды, ким күнөөлүү, бийлик күнөөлүү. А биз шайлап атабыз ошо делегаттарды. Анан ошого достойный баягы кошону көтөрө турган адамдарды сайлаш керек да. Ошон үчүн элдин өзүнүн жоопкерчилиги болуш керек. Биз элди да ошого тарбиялашыбыз керек. Коркпой өрүкпөй эле. Биз мисалы үчүн мына мен айтып атам эл бийлиги депчи. Мен эл бийлигинин ошондой пикирдин баягы ичинде турам да, ошону колдойм. Бирок ошол убакта дагы ушундай кылып көтөрсөк, ошондон эле мисалы үчүн мына айлыкты жыл сайын көтөр, ай сайын көтөр дегенге баягы кыргызда бир жакшы кеп бар, жылкыны кара башкыр дейт э. Айдаганы беш эчки тышкырга ташчарат деп коет. Экономикабыз момундай болсо, баарыбыз көпчүлүгүбүз иштебесек, анан кайдагы бизде тиги тыйын, тыйын ошондо турат да. Тыйын ошончу. Анан сураганда, мына карабайсыңарбы, сураганда дагы биз эң биринчи эмнени коебуз? Экономикалык интерести коебуз. Карылар пенсиямды көтөр, иштегендер айлыгымды көтөр, пособияны көтөр дейт чим э. Ошону койгондо дагы баягы разумдук пределах деп коюп аткан мындай бир. Ошондой кылып коюшубуз керек да. Мен ушул мунтай деген бул калыс аянтча болуп атат да. Бул бийлик менен элдин ортосунда диалог болуп атат. Мен ошого мен мындай бир эме кылып атам да, бул байкуш премьер менен өкмөт менен президентти кыйнайт экенсиңер да, курултайчы кайрадан 174 киши кайрадан келип алып бир жыл боючу кыйнабайбы? Ушундай экен да, иштетебиз да биз, кыйнабайбыз. Жок, эми мисалга көйгөй деген толтура да, толтура, анын баарын жасата албайсыңар. Жасата албайсыңар. Азыр мына мындай болот да, мүмкүнчүлүгүнө карайт. Мына бул келбей чогуу жасаш керек да, 1074 киши. Азыр биз ар бир айылдан 3-4 эме жазгыла дедик, көйгөйчү. Бардыгы жазды бердик. Мына азыр бүгүн 5-чи күнбү? 5-чи күнү бул Кыргыз Туу менен Эркин Тогу чыгат. Нарын областынан Баланчаев шайланды эле моо-моо көйгөйдү койду. Мисалы үчүн детсад, школ, суу дегендер деп. Анан кийин муну азыр Алаттагы өкмөт өкмөткө жиберет, Кабминге. Кабмин тиешелүү министерство, ведомство берет. Мына айылдарды карагыла, моундай көйгөйлөрдү чечкиле деп туруп. Анан кийин бул курултайчылар жанагы көзөмөл жөнүндө айтпайын деп атам да, айтып коюп кетип калатсыңар деп атпайсыңар. Муну мен кече күндө айттым. Мына курултайчыларды, делегаттарды аким, губернатор, айыл өкмөтү ай сайын, квартал сайын бир чогултуп айтып туруш керек. Баягы мектебиңер мына фундамент салынды, крышасы жабылды, сентябрда бүтөт деген сыяктуучу. Баягы ирригация мына канал салып атабыз, күзүндө бүтөбүз деген сыяктуу. Буларды бир кварталда бир чогулуп элге маалымат берип турат да. Анан тиги делегаттар акимдин, губернатордун, айыл өкмөтүнүн оозунан угуп иш жүрүп атат экенин билип туруш керек да. Ушундай бир ортодо бир ынтымакта эл шарты иш жүрүш керек да, бири бирин угуп, бири бирин билип. Бир жерден мындай карасаңыз, анан жыл бүткөндөн кийин отчет берет. Баягын аткарды, аткарган жок, аткарбаса кетет. Мисалы үчүн ким отчет берет? Аким, губернатор, айыл өкмөтү, министр баары тең берет. 1074 делегаттын 99% тыйын сурайт. Менин айылыма школ салып бер, менин айылыма жол салып бер, суу киргизип бер депчи. Бул туура эмес. Бул туура эмес. Анткени чөнтөк такчасы да салып берейин дейт. Ошон үчүн мен жана айтпадымбы, элдик курултай бул акылдын борбору болуш керек. Бул программалардын борбору болуш керек. Эң биринчи акча сурагандан биз баарыбыз кыйынбыз. Башта урбайт эмне, мына аким маңдайым турса мен айылыма тигини салып бер, муну салып бер деп айтып беребиз. Бирок ошо тыйын кайдан келди? Ошон үчүн ага элдик курултайдын делегаттары эң жакшы жолго, жеңил жолго түшөт да, келип эле борбордон акча сурайт да, ай бизге тиги керек, бул керек депчи. Мындай кылышка кереги жок, мындайчы. Туура сурасын. Эгерде ушундай бир Баткен азыр Баткен деген абал оор, элдин абалы оор э. Анан ушундай жерлерде сураш керек. Ушундай жерде маселени коюш керек. Анан миң делегат келип эле бүт барып сураса андай болбойт. Аны ошо айтпадык, жанагы элдик курултай эми мына курултай кыйындыгын көрсөтсө, мыктылыгын көрсөтсө делегаттар. Булар деген ай биздин экономика момундай туура эмес өнүгөт экен. Ошонун экономикалык өнүгүүнүн модели момундай болуш керек деп сунуш бериш керек.
Bizde siyaset toramasak ken. Buna siyaset toramasak ken avtoritardık bilik bolup kalat, tiginde bolup kalat, mundaq kalat. Momunday qalaldı aytış kerek. Bizde sosialdık maseleler momunday dep, ana bizde ideologiya, uluttuk ideologiya baruz aytabız ya. Aytqanda jönle. Buna oşular boyunca sunuşlardı beriş kerek. Oşonun mekanizmin beriş kerek. Antkeni hazır barbızdan okmuşbuz. Tapamız. Oşuga barış kerek. Oşuga jetiş kerek. Oşuga jetiş kerek. Anan oşuga jetiş kerek dagı oşunga деңгээлди көтөрүш керек. Анткени биз курултай жөнөлө баягы эле мындай кайр сураган киши болуп калат деп кечирип койгула. Ошондой болуп калат. Мына биздики 5 эке кечирип кой. Мына биз 2010 жылы түзүлгөнбүз да элди курултай кылдым деп. Ошондон бери өнүгүүнүн кыргыз жолу деп биз концепцияны иштеп чыктык. Ошол жанагы сиз айтып аткан акылдын борбору болуш керек. Сиз болуп мына канча жыйындарды өткөрдүк, канча талкууладык. Мисалы үчүн Кыргызстанда модель даяр ошондой турам, элдин башын бириктирип чыгарсак болот. Мен мындай бир мүнөт айтам. Кече күнү 60 делегат Бишкектик менен мэр менен жолуктук, анан тиги биздин мүчөлөр менен жолуктук да. Мен ошол жерде 41 сунуш бердим да бийликке. Эми баарын айта албайм, азыр чоңдорун айтып коёюн. Мисалы үчүн эстердин убагында Кыргызстанда 20 кес салыныш керек эле да, ошонун жарымы салынды, жарымы салынган жок. Азыр 2053 жылга чейин ошол калган 10 кести салып бергиле деген. 2053 жылга чейин план коебуз. Келген ким келсе дагы президент ошону аткарат. Анткени бизде бир президент бакийип келип, камбарата бир камбарайкини баштадыбы, атамбай келип башка кес баштады, булар келип башка кес баштады. Үчөөдөн өтпөй калды. Ошол камбарата 2008 жылы башталган, 14 жыл өттү, бүтүп калмак демдичи. Экинчи маселе, биз азыр 1,5 миллион 500 мигрант болуп жүрөт. Турабы сыртта. Ошолор Кыргызстанга 2,5 миллиард доллар төлөйт. Бизде 5 миллион убакыт калды. Которот 1 жылда. Ошол кайра эле бензинге Россияга кетет. Ошон үчүн Бишкекке Кыргызстанга электромобиль чыгарган завод салып, 10 жылдын ичинде бүт электромобилге өткөрүш керек. Үчүнчү маселе, бизде чоң маселе бул генофонд боюнча демографиялык өсүш Кыргызстандын келечеги боюнча жок керек болсо. Мына 30 жылда биз 1,5 миллион элден айрылып калдык. 1,5 миллион эл чет өлкөгө тең нан издеп кетти да, мындайча айтканда. Жөн эле эмес, ал 18 жаштан 40 жашка чейин даана кыргыздын тукумун уланта турган демографиялык өсүш генофонду сактай турган. Мына ошолорду 20 жылдын ичинде мен эсептеп чыктым, 100 завод салыш керек экен 15 миңден иштеген. Ошону 20 жыл ичинде салып, өкмөт ошону алып келиш керек. Антпесе бул өтө чоң коркунуч. Биз элден айрылып калдык. Бизден 30 жылдан угуп турсаңыз, 30 жылдага келген бийликтер бийлик менен эле байлыкты алып отурду, элди ойлогон жок да, элден айрылып калдык да. Мына ушуларды аткарыш үчүнчү эмне кылыш керек? Сиз айтып атпайбы? Эртең башка бийликке келсе, башка кесте барат. Мен айтып атпайм, биз курултайда бекитип беребиз программаны, ошону 10 жыл, 20 жыл требует этебиз. Система иштеш керек. Президенттер келип кете берет, өкмөт келип кете берет. Бирок тиги система аткарылат. 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык программа болот. Ушул нерседен тайып бияка кеткен болсо, ошону кайра жолго салып кое турган бир система болбосо, анда өнүгүү болбойт. Бизде сиз айткандай эле жана ар президент келип алды, ар кандай кыла берет. 5 жылдан кетип калат. Мына ошондой болбош керек деп ойлодум. Кыскача айтыңыз, 5 мүнөт, бизде 3 мүнөт убакыт калды. Ошон үчүн мен ойлойм, аста мына бир жумадан кийин элдик курултай ишин баштайт. Ошон үчүн биз элдик курултайдын чектеги делегаттарына, келе турган делегаттарына биз туура багыт беришибиз керек. Алардын мойнундагы жүктү биз көрсөтүп беришибиз керек. Анткени алар баягы айылдан, мына карындашым айтып атпайбы, айылдан баягы показдарды алат дагы, мектеп тигиндей жол пол деп келет дагы, ошонусун айтып анан кетип калат. Анан кайра жарым жылдан кийин, бир жылдан кийин баягы нарызчылык болот. Ошон үчүн алар өздөрүнүн жоопкерчилигин түшүнүп, анан мойнуна көтөргөн жүгүн түшүнүп, анткени элдик курултай бул коомдук, жарандык коомдун бирден бир өкүлчүлүктү жыйыны. Бүт жарандык коомдун атынан сүйлөйт. Айнура айым, бир нерсе сурап коеюн. Буга деген чоң мындай жоопкерчилик менен мамиле кылыш керек. Рахмат. Айнура айым, сиз эртең курултайга кандай наказание менен баратасыз? Мен өзүмдүн жекече оюм, мен бул сиздер тияктан берген эл бизге ооба эң негизгиси мен кошунам ошо Баткенден болот аке. Ал эми ошо граница эмесин айткан болчу, задачасын ошону аябай чечиш керек. Бул негизи өзүңүздөрдүн жанагы тумуш боюнча маселеңерди айтасыңар. Тумуш боюнча ооба ирригация, биз жыл сайын жазында бак даракты жашылтаныбыз деп шаарыбызды тигебиз дагы. Элдин баары ушундай көйгөй менен келет эртең курултайга туура. Мына өкмөткө башы
soruşun da olur. Bir mesele, bir mesele belirleyip koyayım. Biz adı CETO bulası kıdırıp gelip, ana soruları taktadık da anam bölüp saldık. Bunu aile hükümet atkarat, bunu hakim atkarat, bunu gubernatör atkarat. Bir yaka gelgende, cenab-ı ben aytkanda çoğun çoğun el meselesi, Kırgızstan mamleket, Genefon meselesi, çeyn masajı, mamleketin meselelerini koparsın. Berpiniz için çok rahmat. Sizlerin ilk gün ben bir mesesinin kanı kavla aldım. Kurultay bu unuttuk bağlılıktı, narktı, genefonttu, demografiyanı, unuttuktan geleceğin mamleket tülüktü. Kana bekem saktaşı gerek de öyleyim de. Ama şunda kurultaydın nekizgi manşı boluşu mümkün. Eldik birlikte o dal uşu cerde. Mamleketin geleceği de uşu cerde de öyleyim. Yemin oldum. Aman bol. Yemin hayakın.